Bugünkü el aralık erkin güreş boyunca aylar üstün jarkın elesine arnalgan beldeş açık dep jarıyalansın. İşara bu bizim toptop orayında erkin güreş boyunca atayın prezident şaylaganbız erkin güreş boyunca toptop orayın boyunca prezidenti çe. Adan 14 komanda geldi. Özbekistan mamleketinden Anjan oblastından bir komanda, adan Jalan Jalabat oblast boyunca Polna rayon şaharlardan komanda opsi участник 322 участник балбандар күрөшүп атты. Токтоол районунда эркин күрөш боюнча дүйнөдөн өтүп кеткен 6 агайыбыз жаркын элесине арнап ушул эл аралык эркин күрөш боюнча мелдешти өткөрүп жатабыз. Бул эркин күрөш боюнча мелдеште жаш уландар 15 жашка чейинки балдар катышып атат. Күрөш аябай жакшы деңгээлде өтүп жатат азыр. Негиз эле күрөш республикабызда азыр жакшы деңгээлге чыгып калган мезгили, ошондой эле андан калбай Токтогул районунда дагы ушу эркин күрөшкө аябай жаштар арасында кызыгуу көп да. Жаш балдар кызыгып ушундай турнирди сагынып калган кез экен. Ушу көптөн бери бизде эл аралык турнир өткөн эмес экен. Биринчи жолу өтүп атат эл аралык турнир. Анан буюрса бул турнирди жыл сайын өткөрө турган ниетибиз бар. Анан ушундай жаш балдарга ушу түрткү болуп жайылтып таратып ушу спортту өспүрүмдөрдүн арасында ушу спортту сүйүүгө түртүп дегендей баягы максатыбыз ошол. Тренировка болуш керек. Тренировканы жакшы кылган адам чемпион болот.
жакшы күрөшүп, өзүңдү кенен сезип, жакшылык адам эме болуш керек, күрөш эркин жүрүш керек өзү. Тренировканы көрүп, тренировкага калтырбай, күндө келип, жакшылап күрөшүп келиш керек. Бүгүнкү турнир агалардын жартысы элестен турнир жакшы өтүп жатат. Урматтуу спортсмендер, областта командалар келди. Мамлекет Анжанский областтан да келди, Өзбекстандан бир команда. Эмне десем, биздин кулубубуз ушул эркин күрөш боюнча ошол колдон келишинче ушул турнирди өткөзүп жатат. Бунун арасында да демөөчүлөр бар, жеке ишкерлер бар. Биздин мэрия, акимият салым менен ушул турнир өткөрүп жатат. Жамаат эркин күрөш биздин новый президент эмне десем ушул өтүп кеткен алты агайдын кеңешин алган турнир спортсмендер жакшы өтүп жатат деген ойдо. Ушул турнирге келип катышып жүргөн командаларга чоң рахмат. Агайларга, судействога, жамаатка рахмат. Ыраазычылыгымды айтып келет элем өзүм атынан. Кудай кааласа эркин күрөштүн келечеги алдыда. Ушу жакын аралыкта 1-2 жылдын ичинде Токтогул шаарында дагы бир чоң спорттук комплекс курулуу алдында турат. Эгер ал курулуп бүтүп калса, бул мектептин залында эмес, ошо спорттук комплексте машыгып жана ушундай чоң-чоң турнирлерди ошо спорттук комплекстин ичинде өткөрүүгө Кудай насип кылсын, ошого жеткирсин. Бул жаштар үчүн кийинки чоң-чоң турнирлерге, чоң-чоң чемпионаттарга, Азия, дүйнө чемпионаттарына жана олимпиадада ийгиликке жетишүүсүнө үрөн болуп берет. Кудай кааласа ушул жаштарыбыз Кыргызстаныбыздын желегин чоң-чоң мамлекеттик эл аралык деңгээлдерде желегибизди желбирете турган жаштарыбыздын келечеги деп эсептейм. Бул күрөш өзү көп бир жакшы сапаттарга үйрөтөт. Бул эрктүлүккө, жеңишке жетишүүгө дегендей. Ошондуктан мен ушул Токтогул районунун жетекчилигин, ошондой эле ушул жердеги машыкчыларды, алардын арасында жаңы эле президент болгон ушул Бакыт деген иним уюштуруп, атайын демөөрчү кылып чоң деңгээлде өткөзүп жатат. Ушунун баардыгы биздин өлкөбүздүн келечеги үчүн, келечекте ушул биздин балбандарыбыз азиялык, дүйнөлүк, олимпиадалык медалдар алышына мен тилектештигимди билгизем. Мен да ушул бала кезде 78 жылы ушу Токтогулдан чыгып кеттим. Барып ушу Токтогул районунун биринчи Советтер Союзунун спорт мастери болуп турмун. Деги эле жаштарды келечекке даярдоо, коомго даярдоо, бул баардыгы спорт аркылуу, ошондой эле коомдук иштер аркылуу болуш керек. Ошондуктан мен бүтүн ошо райондун жетекчилигине, федерацияга, тренерлерге ыраазычылыгымды билдиргем. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Кетмен Төрөнү Токтогул жергесинде болуп жаткан эркин күрөш боюнча турнирди көрө алдыңыздар. Бул жалпы турнирге Кыргызстандан жана ошондой эле Өзбекстандан мыкты жаш өспүрүмдөр келип, өздөрүнүн күчүн сынап жаткан чагы. Ал эми сиздерди дагы, биздин жаш өспүрүмдөрдү спортко сүйүүнү, спортко жакын болууга чакырабыз. Ал эми сиздер менен коштошобуз. Кайрадан кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар, сак саламатта болуңуздар.